картошканы аз сеп келе деп атасыздар. Анда картошка сепсек, анда көлдүктөр андай эмне кара кой айтсаш керек. Калтырып койсо кара кой чыгат. Эчтеке сеп бере болбой. Мындай биздин мамлекеттин максаты эмне? Карапайым элге жардам көрсөтүш керек. Кандай жардам көрсөтүш керек? Картошканын боо сортун алып келип сеп келе. Моуну өндүрсөңөр биз бияка сатабыз. Же болсо муну перерабатка алабыз депчи. А картошка сеппегенде өткөндө эмес, анда арбуз өспөйт да. Эмне себеш керек? Ушуну айтып коюңуз. Биз көлгө барганда айталды. Мына быйыл момундай болуп атат. Картошка чындыгында дүйнөлүк баада ушундай болуп атат. Ушундай шарттар болуп атат. Анын ордо момун сеп келе дейли. Абылкай Осмонбекович, эми баардыгы түшүнүп суроо берип атабыз да. Бул жерде 84 миң гектар жылына 80 миңден 84 миң гектарга чейин эле эгилип атат. Ошол быйыл 81 миң 200 гектар эгилип атат. Былтыркыдан 3 200 гектар аз эгилип атат, кыскарды деп атам мен. Андан сырткары бул акыркы 5 жылда 80 миң гектардан 84 миң гектарга чейин өсүптүр. Анан быйыл мына кээ бирөөлөр сиз мына эгилген аянттар бар, мисалы ак сууда, мисалы жети өгүздө, алар андай эле көлөм аянты кыскарган жок, эгилип атат. Кара кургай эккиле деп эч ким айта албайт муну. Жок, мен айтып атам, сиз айткан жоксуз. Эми сиз айтсаңыз мүмкүн, мен айта албайм да анысы. Айла жок, өзөт да, айдабай койсо өзү өзүрөт да.